саламатсыздарбы бул видеонун өзгөчөлүгү бир эле приложенияде тест даярдоо менен бирге ошол тестке аудио форматтагы видео форматтын ссылкасын андан кийин кандайдыр бир файл жүктөгөнгө мүмкүнчүлүк берген программа бул ушул тест мейкер деп аталат pla мaркеттен ушул тест мейкерди орнотуп аласыздар андан кийин тест мейкер менен иштөө үчүн алгач биз регистрация жасоо керек тестмейкерге киргенибизде ушул бет ачылат бул жерден биз зарегистрироваться дегенди тандайбыз бул жерге электрондук почтаңызды атыңызды жазасыз андан кийин бул жерге өзүңүз пароль ойлоп жазасыз мен электрондук почтамды жаздым андан кейін атымды да жазам андан кейін бұл жерге мен пароль жаздым Қайра повторить пароль деген жерге ошол эле қайра қайталап қайталап жазасыз и бұл жерден подтверждение берем мындай пользователь бар дейт и, и подтвердить бердим мына біз қатталдық, эми бұл жерден эгерде запомнить меняны басып койсоңуздар сиздер ушул тестмейкерге мейкерге киргенде дароо эле сиздин почтаңызга логиниңизге профилиңизге кирет запомнить меня жазндырдык жана бул жерден войтини тандайбыз Бізге биринчи ачылганда бир нече түшүндүрмө мүмкін. мүмкүн ә, андан кейін биз иштеп баштайбыз мына карасаңыздар бул жерде интересные факты фильмик география природа бирок бул жерде орусча түзүлгөн тесттик суроолор бар кааласаңыздар ушул тесттик суроолордон өтсөңүздөр даг болот ал эми өзүңүздөр түзүү үчүн бул жерден создать дегенди тандайсыз создать андан кийин бул жерден плюсту басабыз плюсту басқаныңызда, сүрөт қошсаңыз болот тесттин аты описаниясы, время выполнения теста минута уақыт коюп қойсақ болот бұл жерге сүрөт қошуыз, сіздің галереяңызға проводникке жөнөтөт дароо эле бұл жерден мен сүрөт тандадым Қаласаңыз бұл жерден обрезка қақылып қойсаңыз болот бұл жерден сүретті, буруп койсоңуз болот и обрезать кесип койдук заголовок тест Қайсы темада болсо ошол теманы жазасыз описание сөзсүз эмес время выполнения суроонун татаалдыгына карата жалпы суроонун татаалдыгына карата бул жерге уақыт коесуз андан кийин выберите тему кааласак тема алабыз болбосо бул жерде сактоо дегенди басабыз дагы бир айта кетүүчү жагдай ушул үч кнопканы басып бул жерге аудио файл файл жана ютубтун ссылкасын кошсоңуз болот азырынча биз сактап турайлы эми биз бул жерге суроо кошобуз плюс белгисин басабыз выберите тип задания викторина сортировка ввод ответа множественный выбор установка последовательности сопоставление жана информация деген бөлүктөр бар викторинадан баштап кете беребиз викторина тандадык бул жерден окей басабыз дагы деле бул жерден сүрөт кошсоңуз болот суроону коебуз андан кийин бул жака жоопторун жазабыз суроо жазабыз андан кийин объяснение жазсак да болот жазбасаңыз да болот вариант ответа жазабыз манжабыз менен эле курсорду жылдырабыз вариант бергенден кийин туура жооптун тушуна басып коебуз андан кийин окей же ввод дегенди тандайбыз эгерде кааласаңыз бул жерге файл кошо турган болсок үч чекитти басабыз өйдөдөгү бул жерден мисалы үчүн аудио файл кошобуз аудио дегенди тандадым сиздин проводникти ачуу үчүн бул жерде үч сызыкты басып аудио дегенди тандайм мисалы үчүн мен whatsappтан келген эле бир аудиону коштум мынакей биздин аудио кошулду эми сактоо баскычын басам биздин биринчи тесттик сурообуз даяр болду эми экинчи тапшырманы кошуу үчүн төмөн жактан плюс деген белгини тандайм эми бул жерден сортировка дегенди тандайм и окей жанакындай эле сүрөт кошсок болот же болбосо дароо эле камера аркылуу сүрөткө алсак дагы болот андан кийин суроо жазабыз андан кийин төмөн жакта сол жакты басканда дейт төрт беш деп койдум и бул жерден да жанакындай эле аудио же болбосо файл кошуп көрөлү файл Бұл жерден документ кошсоңуздар болот мен загрузкиден документ кошуп көрөйүн презентация кошуп койдум мына ппт форматта и сактоо кнопкасын басам Біз эки суроону түзіп бүттүк кайра суроо кошуу үчүн задания бербей калыптырбыз биз окей суроону кошуу үчүн кайра эле плюс белгисин басабыз жана бул жерден ввод ответа дегенди тандайлы бала өзү жооп бериш керек галереяны басам эгер ошол темаңызга карата сурооңуз болсо сүрөтүңүз болсо то есть сүрөт тандап койсоңуз болот обрезать жана суроону кошосуз а суроого мисалы үчүн суроо жаздым андан кийин тип атето текст кетет а эгер число кое турган болсо бул жерде мисалы үчүн мындай числовой суроо берсем число андан кийин бул жерде туура жоопту жазып коебуз и окей баскычын басабыз кааласак мында дагы аудио файл файл же болбосо ютубтун ссылкасын койсок болот ютубтун ссылкасын сиз алдын ала ссылканы копировать этип койгон болушуңуз керек так ссылканы койдум окей бастым ссылка туура эмес дейт ютубтун ссылкасын койбодуңуз дейт аудио файл кошуп турайын аудио тандап бул жерден бир аудиону коштумадо для тех кто не смог аудиону бассаңыз ошол жазылат жазылган аудио уктурулат и бул жерден сактоо дегенди басабыз сактоо кнопкасын бастык сакталды биздин суроо эми Ошол ә... түзгөн тестибиздин ссылкасын ә, бөлүшөбүз ар кандай суроолор деген суроону түзгөнбүз жанака көңүл бурбагыңыздар ал мен назад басып алып сыртка чыгып кеттим үч ә, чекитти басабыз жерден проверить басып ә... көрсөк болот редактировать эгер катта кетип калсак редактировать копировать бассак кайра ошол дагы бир жолу түшөт поделиться басып бул жерден проверка знаний любой пользователь по ссылке дегенди тандайбыз болбосо м биздин достор гана көрө алат тандап окей басып коебуз жана ошондой эле бул жерден соц сайттар аркылуу бөлүшсөк болот бул жерден gooгл класска жүктөсөк болот ссылка так фейсбуктан блютузтан электрондук почта whaтsapp телеграм аркылуу бөлүшкөнгө мүмкүнчүлүк болот ал эми ошол тесттик суроолорго жооп берген жыйынтыкты көрүү үчүн бул жерден результаты дегенди бассак выполнениы мною мен өзүм өткөн тесттер ал эми предоставленно мною мен түзгөн тесттердин жыйынтыгы бул жерден сизде канча жооп келсе өзү автоматтык түрдө баллы аты жөнү менен чыгып калат ал эми бул тестти аткаруу үчүн ошол тестке жооп бере турган контакт дагы ошол тест мейкерге катталган болушу шарт азыр биздин тестке эч ким жооп бере элек ошон үчүн азырынча бизде бул жерде жооп жок мисал үчүн биз бул жерде для детей бир тестке жооп берели тест начать кандай жооп берет мындай монтип эле пока жооп берип туралы окуган жокмун дин попугай аладин деп жооп ә, берип койдум го ушинтип так жооп бердик мынакей биздин результат ал эми өзүбүздүн результатка киргенде мною дегенди бассак өзүбүздүн результатыбыз өз ушул жерге көрүнөт